өзүңөр билгендей, булар азыр Сокулук районунун Новопавловка айыл өкмөтүндөгү Учкун 2 деген кичи жаңы конуштун тургундары болот. Бул тургундар ошо 2003-жылы Новопавловка айыл өкмөтүнүн чечими менен жер алышат. Ал жерде 700 участок алган экен элдин бардыгы. Ушул 700 участок алгандардын катарында мына ушул семьялар, ушул жигиттер, ушул эжекелер, карындаштарыбыз бар. Анан булар 2003-төн баштап уже үйлөрүн салып, аракеттерин баарын көрө баштайт. Көрүп, анан көбү үйлөрүн бүтүрүп алышкан. Мына азыр могу Кызылгүл деген кызыбыз үйлөрүн бүтүрүп, мына жолдошу да бул жерде катышып отурат, жакшылыктагы бул жерде. Анан ушул үйлөрүн бүтүрүп кирип алышкан. Балдары бар, 4-5 баласы бар, үй бүлөсү бар, кайненеси бар, чоң энеси бар дегендей. Мына ушундай эле семьялардын баары, мына Нургүл карындашыбыз дагы бүт жигиттердин баары үйлөрүн уже бүтүрүп, жарым жартылай бүтүрүп кирип алган. Анан эми өзүңөр билесиңер, бул жолдун боюнда, аэропортко кетип баратканда жолдун сол жагындагы жакшы баягы талаада жакшы мындай участок болуп эсептелет. Анан мына 2015-жылдан баштап Сокулук райондук прокуратурасы жылкы теппей, жылан чакпай эле туруп эле иш козгоп, госрегистрдин, Сокулук райондук госрегистрдин жана айыл өкмөтүнүн үстүнөн иш козгоп, силер бул жерлерди туура эмес бөлгөнсүңөр дейт дагы. 700 участоктун адегенде 75-ин, анан 85-ин жокко чыгарып атат. Сотко берип, анан райондар аралык сот ушуларды туура эмес бөлүнгөн, айыл өкмөтүнүн дубликаты жок экен, баягы эң биринчи бети жок экен, жөнөкөй көчүрмөсү бар экен деген шылтоо менен ошол жерлердин баарын 85 участокту жокко чыгарып атат. Анан урматтуу журналисттер, эгерде 700 участок бөлүнсө, баардыгы бир постановление менен кетсе, анын эмне үчүн анын арасынан 85-ин гана жокко чыгарат да, анан башка 700-600 баланчасын калтырып коет, 35-ин калтырып коет. Жокко чыгарса, баарын жокко чыгарып коет. Көрсө, мен азыр изилдеп көрдүк, эмне үчүн силерге коомдук пикирге айтып атабыз. Анткени ошол жерди аябай биздин ошо Чүй облусунда жашаган чоңдор коттедж курабыз деп аракет кылышыптыр. Бул жолдун боюнда коттедж курабыз деген экен. А бирок элдер баягы айыл өкмөтү менен сүйлөшпөй калганбы, же акчасын убагында бербей калганбы. Анан ошо айыл өкмөтү берип салат. Анан булар прокуратурага чыгып, прокуратурага жөн аракет кылбайт, билесиңер. Ал жерде да кызыкчылыктар болот. Анан прокуратура болсо айыл өкмөтүнө иш козготуп, анан ушинтип, анан сотко берип, анан соткорго дагы жөн чечим кабыл албаса керек. Ошентип, мына ошол именно жолдун боюндагы 85 үйдү жокко чыгарып, буларды мына салып алышты да булар. Жөн эле деген, бери эле деген мына Кызылгүл кыздарыбыз бир доллар менен эсептегенде 15-20 миң доллар акча кетирген, 20 миң кетирген. Бүт килейген үй курган, килейген. Эми ушундай үйлөр толтурат, эми анда буларга бербей койбойбу? Булар, урматтуу журналисттер, булар базгынчы эмес. Мына азыр 46 жаңы конуш бар, 50-ге жетип калды шаарына. Баардыгы бүт басып алышкан, кечирип койсуң. Ак өргө болобу, ак каркырасы болобу, бүт баардыгы басып алышкан. Андан кийин мына журналист билет. Андан кийин задним числом баардыгы Масалиевдин убагында анан оформить этишкен. А ошолорго деле жер берип, таптакай жашап атышат. Анан эми булар бүт мыйзамдуу түрдө алса, булардын кандай күнөөсү бар? Айыл өкмөтү берсе, госрегистр берсе, госактысы бар. Бүт архитектуранын чиймеси чийилген. Анан 12 жылдан кийин, бергенден 12 жылдан кийин кайра келип, бул эмне деген бул? Эмне деген кордук? Анан мына ошон үчүн кече рахмат Арслан Сартбаев, редактор Азия News деген популярдуу гезитке Сооронбай Шарипович үйлөрүбүздүн бускан жатышат деп мына отурган кыздарыбыз жазып, мына Сооронбай Шариповичке кайрылып атат. Муну мен ойлойм, президентибиз, премьер-министр Сапарда билбейт муну, Сапар Жумакатович. Сооронбай Шарипович тем более билбейт. Булар азыр баягы илгерки эле мурдагыдай аракеттерин көрүп атышат да. Анан ошон үчүн мен эми баарын айтпайм. Бул эми укук коргоочу катары мага, мен азыр Борбордук Азияда конгресстин координатору болуп, анан баягы акыйкатчы болуп иштеген адам болгондон кийин элдин баары келет экен. Анан колуман келишинче аракет кылып, бир коомдук бир түзүп, эми 31-инде сот болгон атат. Мез райондук сот буларга каршы чечип койду, булардын пайдасына. Эми Чүй облустук соту 31-инде чечсе болду, ошо менен булар жерден айрылат. Эми ушуга чейин барып аткан болбойт го. Чүй облусунун чиновниктери өлүп баратсаңар деле эми ушул карапайым адамдардын жерине көз салбай эле койгон. Коттедждер ошол жерге курбай эле койбойсуңарбы? Бирдеме болосуңарбы? Дегенде коомчулуктун бир пикирин түзүп кайрылып алды деп, урматтуу журналисттер. Рахмат, бир элге мына ушул карапайым адамдардын булардын эчтекеси жок да аны. Вот жил в массиве Учкун были выделены участки. Я хочу просто заострить внимание. Она является председателем даты, когда были, когда были выделены участки. Участки были выделены в 2003 году. Прокуратура
пишет, что эти участки были незаконно даны в 2015 году. Это, представляете, 12 лет прошло, да? Все сроки уже прошли. Она сперва упиралась на том, что нету генерального плана. Есть генеральный план, мы показали прокуратуре. Теперь прокуратура основывается на том, что у нас нету решения оригинала. Ну как может быть у нас у каждого решения оригинала, если этим решением, одним решением, выдавались участки по 10 на 10 человек? У нас только есть вот выписки, которые нам относятся, выписки, заверенная печатью, с гербовой печатью. Участки были выделены 600 человек в 2003 году, 600 участков на жилмассиве Учкун-2. В 2015 году прокуратура дает только на 72 участка, подает в суд, что незаконно нам выписали государственный акт. С 2015 года идет такая волокита. Мы обращались и к нашему президенту уважаемому, Атамбаеву. Мы 2 раза были на встрече у губернатора Чуйской области. Губернатор нам пообещал: хорошо, я решу ваш вопрос. До сих пор никаких ответов нету. Мы там построили дома, там у нас родились дети, внуки. И вот эта бесконечная волокита, суды, то отложка, то суды, это нас выбивает из жизни. Мы не знаем, куда уже обращаться. Последняя инстанция, вот только выйти на телевидение. Дальше уже, наверное, международные уже какие-то судебные будут вопросы решать. А скажите, пожалуйста, вот эти 700 участков всем давали одинаково, да? Всем давали одинаково. А почему именно вот 85 участков, как бы, на них подали в суд? Для нас тоже это остается загадкой, какими они критериями в этот момент пользовались. У всех нету. У всех есть выписка, но нету решения. Решение, говорят, да, говорит, было, но где-то затеряло свои документы. Оригинал имеет. Оригиналы, да. А есть копии? Ну, раз копии есть, оригинал должна быть, правильно? Генплан А скажите, пожалуйста, как подробнее вы получали эти участки? То есть вы платили деньги? Как вот эта процедура? Вообще-то мы специально, я купил этот участок, мы купили этот участок, специально мы ездили по городу, выбирали, чтобы был чистый участок, чтобы была красная книга, чтобы не было никаких проблем. Но, естественно, мы через недвижимость нашли этот участок, проверили и купили. Ну и в итоге потом выясняется, что эти участки незаконные, несмотря на то, что у нас есть красная книга, якобы незаконные. Вот, но мы являемся честными, добросовестными покупателями, и несмотря на это, прокуратура хочет, уже подала иск, чтобы суд вынес решение, что купля-продажа считать недействительным купля-продажу.